Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор. Шералыда жүрөбүз, туугандар. Шералыда Камал акадан мына өзүңүздөр көрүп турган эки Салам алейкум, Замир, кандайсың? Замир, аттан түшө албадым. Түшкөндө мине албайм. Сиз ака? Тынч, жакшы, өзүң? Эми чоң аттан түшүш дагы кыйын, ака. Жок, жөн турбайт экен да, кайчан ат экен да. Оны атты чыгарабыз. Камал ака, өзү негизи кайсы? Мына сатылат. Карабайыр, таза карабайыр. Мына чоңуңузчу? Буну өзүндөкү балдарга бердим, үйүргө. Үйүргө бердиңизби? Сатабы, сатпайбы, адреси дагы айтып кое берейин. Эламан укам алып кетти. Көз чөрүп атат. Сары Колоттобу? Сары Колотто. Буну тажиктер да издеп атат. Казактар дагы сүрөтүн таша деген ташап атат. Эми баягы 1.80 деген ат ушул да. Ооба. Баягы тик болуп калды сизде турган да? Тиктокто хит болгон ат. Хит болгон ат. Анан улакта да хит болуп кетти бул. Эми улакка өзүм чаап атам, эми үйрөтүш керек да буну. Анда мына атыңыз боюнча маалыматты айтып берели, ака. Бул карабайыр. Ат салгын мага. Аттарды учура коет. Урганда секин мага. Коркпоң, Камал ака, коркпоң. Баары бир дагы чоң ат жаман да. Жаныбар жумуруп ат экен го, ака. Таза карабайыр деп ушуну айтат. Породасы. Карабайырдын тазасы. Чаппа, чаппа, сен алып качат. Бул, ака, ат семизби же өзү ушундай, турушу ушундай? Ат сыны ошондой да. Сыны ушундай. Анан жаш бала кечээ улак болду, ушу балам салып атты, тобу да өтө күчтүү ат экен. Тобу күчтүү. Ага. Эми буну тааныгандар сразу эле билсе керек. Каяктыкы болгон өзү? Алайдын кор эме деген жеринен. Касып бир жеринен да, баягы Төрөбек палбандар алып келип берди да магачы атты. Ошо Төрөбек палбандардан алдым. Жашы канча экен? Жашы 3 асы экен, жаш ат экен. 3 асы. Анан улагына аябай мактады элем, эми өзүм чапмак же бир нерсе деш кыйын экен. Кечээ чаптык атты. Бул атты эми баягы жерден көтөрөм, жер топтун ичинде салып ойнойм деген адамдын аты да, палбандын аты. Өзү аттагы палбанбы? Аттагы палбан экен, топто да жакшы турат экен. Тобу да жакшы. Баягыдай экен, ар жай бар жай ат эмес экен. Ага, серьезный. Серьезный ат экен. Анан жолго жүргөндө да эмеси жакшы экен. Жоргосу да бар экен. Басымы? Басымы экен. Бастыргын жакшына эле. Бастырчы. Улактан кайтканда месте отуруп келгендей болот экенсиң да. Үстү калкыйт деме? Калкыйт. Атты суутуш керек, Замир. Мага чейин туруп калган ат экен. Буту кол таза экен, ака? Таза го аттын. Буту кол таза. Жаныбар ат формадагы ат экен да, формадагы. Топтун ичинде ошо турган экен да ат. Эми аттын тобу болбосо, любой ат улакта жүгүрө берет да, улак качып калса. Тобу керек да. Тобу керек. Тобу менен бааланат. Тобу күчтүү чыктыбы? Тобу күчтүү экен. Каалагандар чаап көрүп ала берсин. Анан баягы элдер ошо мен гарантия атка бербейм. Гарантия бербейсиз. Чапсын анан. Чаап көрсүн, өзүнө гарантия коюп, өзү келип чаап көрсүн. Сейдел айтмакчы, топко бир өздөрү кирсин ушу менен. Ушу менен кирип. Кирсин. Жакшы. Кечээ топко кирип мен ажал защитник койбойт элем, тизелерди эзип салыптыр. Эми азыр чоң ат көбөйүп кетиптир да, жалаң эле мындай. Ортодо эле жүрүпсүз да. Чаап келип урдурат, эми азыркы жаштар ошондой экен да. Пайлап туруп чаап келип урдурат экен да. Кечээ эле бардык, бүгүн да улакка барабыз. Ошондо кайнаган жерде туруп аттыбы, ака, ушул ат? Кайманат не деп койдуңуз? Турат деп эле коюп атабыз. Турат деп эле койдуңуз. Тураттын минус жактары барбы, ака? Билбедим, мага келгенде эч канчалык болбоду бунучу. Анан сага тартырып коеюн, эми бирөө зар, бирөө кор деген ат ушу да. Ооба. Мүнөзү курч, а? Мүнөзү жакшы, жоош экен. Кармаган айма ушу кармап ушу минат баягы аттар ошо бар жай бар жай жок экен. Оозу кандай экен? Оозу катуураак экен. Оозу катуураак. Анан мына кошо жар жай эмес экен, мынаны ат минбеген, минбесе мине албайт. Камчыны көрсө жөн эле жаны чыгып кетет экен бул. Үйүргө кандай дейсиз, ака, буну? Үйүргө коюлуптур. Коюлуптурбу? 2 жыл коюлган деди го. Мен ошо мурунку эгасы таксыр бала экен, өзү менен сүйлөштүм. Быйыл 18 беге коюлуп, ат багуудан чыкты, сууткун дедилер. Суут, эми ат сууганы ошо темасы. Баягы кыргызда макал бар го, чилденин суусун ичкен ат сууйт деп. Ооба. Кечээ тер чыкпады аттан. Ол эмес, токтун тагынан да тер чыкпады ат. Баягы суутуш керек дедиңиз, кандай? Бирок кичине бир аз бастырып миниш керек экен да. Бастырыш керек да. Азыр эми баягында катуу жүгүрө албайт. А мунулар кичине минсең да терлеп кетет. Булар эми башка. А булар эми бир жолу катуу болгон аттар. Жашы канча дедиңиз, ака? 3 асы. 3 асы. Жашат да, үч. Азыр буну чаппайбы балаңыз? Оозун тарталайт, оозу катуу экен. Оозу катуураак. Бастырчы. Мага салгын. Салганда дагы кетип ийет да, ооз бербей. Байкалдын чоңдугун караңыздар. Бою канча чыгат экен бунун? Кайсы? Кечээ тартып 64 чыгарышты. 64. Наркыңызчы? Бул 1,80, 1,80 үстүнө чыгарып коюшту. Мен тартканда 78 чыкты мына. Өзүм тарткандачы, анан мындай минилген ат кичине бийик көрүнөбү, 80 ашык чыгып калат экен да. Баасы кандай болот экен анда? Баасы жөндөй эле. Бура бер, бура бер. Мына бурулганын караңыздар. Такшалган экен да. Жөндүү бааңыз канча, Камил ака? Жөндүү баа. Эми базар баасын эле коюлат да, 250. 250 деп. Мына достор. Мага жөндөй келди, бирок 500-600 миңдик аттардан күчтүү барат экен. Барышы, а? Барышы күчтүү экен, акыйкат, таан алыш керек. Мага ошо Төрөбек аке айтты, эми чын айтышты, былтыры 450ге сатып койгон экен. Эми жөндөй келген экен да онда. Мага жөндөй келди. Анан өзү да чалып атат, 350ден кем сатпа атты деп атат. Эми бизге пайдасы болду да. Бирок пулуна ылайыктуу. Ошо 350ге да арзан ат. Себеби улакта көрүп атабыз да, алынган аттардычы. Эме да жакшы ат 1000 эме болсо да баары кымбат турат да. Жакшы ат, а? Жакшы ат баары кымбат. Кичине болсо деле, чоң болсо деле. Чоң болсо, кичине болсо да. Мисалы, мындай зоң койгон ат болсо, топко урбаса, ал көчтүн пулу да. Десеңиз. Ана ошондой аттар күчтүүсү болсо, эми бизден албайт, көп палбандардан алат да түзүк эле пулга. Ооба десеңиз. Ошо замет. 250 миң экен да, Камал ака. Жакыны боло турганы. Боло турган жери. Чагып көрүп алсаң, баягындай келип алып эме кылыштын кереги жок. Аркан куттары эски дебеленгендер бар экен. Дебеленген жерлери бар экен. Өзүм такалаттым. Такага да аябай жакшы экен. Башы башка да. Башы башка экен. Адамга баягы өзүн тартып турат экен башы. Бастырчу экен. Мына туугандар. Серьезный ат. Жоргосу да бар экен. Камал акадан болду. Мында жоргосу да бар экен. Жол жоргосу болсо, басы жакшы дедиңиз. Басымы жакшы экен. Бастырчы. Калкып басат экен. Калкып атат. Жакшы ака. Мына Камал аканын номерин экранга жазып койдум. Камал аканын номерин сурагандар аябай көп болуп атат. Экранда турат, туугандар. Номерлерди коюп койдум. Баягындай дарылоо кандай болуп атат экен? Туяктарын ылайыктыруу. Колдон келишинче да. Колдон келишинче. Колдон келишинче. Болду ака, соодаңызды берсин анда. Бунун сатылып кетти да бунуңуз, а? Буну ошо өзүнүн балдары ошол Эламан келип бир үкөлөргө ортого түшүп, үйүргө алып калайлы деди. Бирок жакшы пул берип атышкан башка жактагылар. Башка жактарбы? Анан өзүгө калсын, өзү үйрөт, өзү чабабыз деген болуптур. Кулун алабыз деп атат эми. Буну Европа дейт, Европа эмес экен. Экен бул? Сураштырсам, ушул жерден эле туулган дейт. Мага саткандар Европадан келген дейт. Анан текшердим. Текшерсем, Европа чыкпады. Чибинен текшерилет да, Европадан чыкканчы. Буда чип барбы экен? Чип жок экен. Чип жок. Бул ошол жаңы кыргыз породасы да, менимче. Себеби жаңы кыргыз породалары ушундай курч, алындай кайсар болот. Ал экөө билесиңби да, ошол жерде Бөлтүр деген ат чыгарганбыз. Ооба. Бул акта чоң пулга чыгып кеткен. Ооба. Ошол уруктан да. Анан топко улакка бир эки жолу салып ийдим. Уруп ийсең билбейт экен да. Эми мындай аттарды кыйла эле кыла койт экен. Эми чоң ат, чоң болот. Болот. Мындай көп сүрүп жүргөндө эптүү болобу? Ооба. Камчы уруп ийсең да бала кылат экенсиң буга. Көрдүңбү? Жакшы ака. Эйнең үстүгө. Буну үйрөтүш керек да, жамыр. Жашы канча эле бунун? Жаңы 4 жашар да. 4 жашар. Бирок азуусун жаман кетте сайыптыр. Аларман болсо Эламанга чала берсин. Эламанга чала берсин, а? Ат Эламанга кетти. Жалабак туугандар капа болбасын. Кечирүүн келише албадык эле. Майли ака, султаныңыз берсин.